Беларусь Республикасынын улуттук жыйынынын республикалык кеңешинин төрайымы Наталья Качанова баштаган жана Армениянын улуттук жыйынынын төрагасынын орун басары Рубен Рубинян баштаган парламенттик делегациялар Кыргызстанга келишти. Сыйлуу конокторду жогорку кеңештин төрагасынын орун басары Нурланбек Азыгалиев Манас эл аралык аэропортунан тосуп алды. Белгилей кетсек, 16-17 ноябрь күндөрү Бишкекте көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине мүчө өлкөлөрдүн парламенттер аралык ассамблеясынын жыйындары өтөт.